Эгер мага «Бактылуусуңбу?» деген суроо келсе, «Албетте» деп эч ойлонбой туруп жооп кайтарар элем. Себеби кыргыз элим бар, Кудайым берген үй бүлөм бар, бактыма жаралган балдарым, куласам таяган бир боорум, анан, албетте, ушул бактылуулукту мага негиздеп берген жан бергем атам, жан жүрөгүм апам бар. Мага атамдын айткан акылы канчалык кымбат экенин билесизби? Бул дүйнөнү беш кыдырсаң да таппаган академия, университеттен дагы артык, теңдеши жок бийиктик. Апаке, апакем, сиз жылмайсаңыз, күн жылмаят. Сиздин кучагыңыздын кеңиндигине бул 18 000 ааламдын бешөө дагы тең келбейт. Айрымдар бактылуулук акча, бийлик, байлык деп билгени өтө өкүнүчтүү. Анын алдында энекемдин мага бир жылмайганы бейишке тете. Өзүм беш баланын атасы, сүйүктүүмдүн жолдошу болсом дагы, атам менен апамдын көкүрөк күчүгүмүн. Сиздерге эркелеп, дүнүйөм түгөл болуп калат. Элдин уулу кылып тарбия берип, бул даражага жеткирген бийиктерим, теңдеши жок бакыттарым. Эгер мен күндөп түндөп кылымдап кызмат кылсам дагы, бир дагы күндүк мээнетиңерди, мага болгон убактыңарды, мени балкыткан мээримиңердин бир дагы түнүн актай албайт элем. Асылдарым, кымбаттарым, мага эле эмес, менин балдарыма да эки эсе көп мээримге бөлөп, тарбиялап жатканыңарга ыраазымын. Келиңиздер, ата эненин кадырын билген эстүү жандар бололу. Тирүүсүндө барктайлы, урматтайлы, сыйлайлы. Анан, албетте, атам менен апама өмүр жана ден соолук тилеп коюңуздар. Сиздерди терең урматтоо менен, уулуңуздар Азамат Байматов. Ата энем менин бейишим, озанткана жашоо жемишим, бактылуу да кылган ата энем барынан да кымбат мен үчүн. Ата энем жылдыз ай күнүм, аларсыз да жашоом кайгымын. Ата энем бир тал чачына арзыбайт да дүйнө байлыгым. Ата энем бир тал чачына арзыбайт да дүйнө байлыгым. Ата энем бийик эберес, аларга да эч ким тең эмес. Медетке бала дегенде мээрими да кандай керемет. Бир кезде да алар жаш эле, улгайтат да жашоо бат эле. Орозунда бакыт талайга, оорубасын бир даң ата эне. Орозунда бакыт талайга, оорубасын бир даң ата эне. Балалыктан ойноп күлүп эсирдим, баркың билбей канча ката кетирдим. Кадырыңа жете албасам өмүрдө, о атаке, о апаке, кечиргин. Атам энем адамзаттын жакшысы, башымдагы конуп турган бак кушу. Бекем болсун ден соолугуң, ата энем, берекелүү бейишимдин ачкычы. Алпештеп баккан баласын алардай кайдан табасың? Аламга да бизди талпынткан ата энем учар канатым. Көрсөткөн талай бакытты, көздөрү да бриллиант жакутту. Алтындан тажы кийгенге ата эне эле гана татыктуу. Алтындан тажы кийгенге ата эне эле гана татыктуу. Ата энеден ыйык өтө эле, алтындан абалуу сөз эле. Акынан кутула албайбыз Алпарсага дагы Мекеге. Унутпайлың акын эч эле, улгаят таңалар тез эле. Тирүүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Тирүүсүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Тирүүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Тирүүсүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Балалыктан ойноп күлүп эсирдим, баркың билбей канча ката кетирдим. Кадырыңа жете албасам өмүрдө, о атаке, о апаке, кечиргин. Атам энем адамзаттын жакшысы, башымдагы конуп турган бак кушу. Бекем болсун ден соолугуң, ата энем, берекелүү бейишимдин ачкычы. Алпештеп баккан баласын алардай кайдан табасың? Аламга да бизди талпынткан ата энем учар канатын. Көрсөткөн талай бакытты, көздөрү да бриллиант жакутту. Алтындан тажы кийгенге ата эне эле гана татыктуу.